Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр айтабыз, анткени ушул 30 күндүк орозону кармап, Кудай Таала күч кубат берип, жалпы мусулмандар мына сүйүнүп турган учуру. Буюрса, бүгүнкү темабыз сиздер менен ушул УТРК Чүйдө майрамдар жана орозо жөнүндө сөз кылабыз. Мынакей, орозону бүтүп, буюрса, майрамдап, айтыңыздар маарек болсун. Бүгүн сиздер менен ушул биздин суроолорго жооп берүү үчүн дин аалымы, дин таануучу, Чүй облустук казысынын жардамчысы Асанов Саясат дамылабыз келген. Устазыбыз, ассалому алейкум, устаз. Ваалейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Орозоңуз куттуу болсун. Мынакей, орозону да жыйынтыктап, буюрса, Рахмат. келип калдык. Ошол кийинки орозолорго толук жеткизсин. Бүгүнкү темабыз эми ушул майрамдар жөнүндө деп атабыз. Эл журт менен амандашып алабыз, анан баштайбыз, буюрса. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах. Нахмадуху нусалли ала расулуллахил карим. Амма бa'д. Бардык мактоо бир жалгыз Аллах Субханала Таалага жана сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга болсун. Эми бүгүнкү ушул өзүбүздүн улук айыбыз Рамазан айынын аякташы менен сүйүнүч, кубаныч менен айттап жатабыз. Ошол айттын фазилаттары же болбосо айт күнүнүн улуктугу мусулманга, жалпы ошол орозо кармаган пенделерине канчалык сүйүнчүлөр болот, ошол тууралуу кичине сөз кылат экенбиз. Аллах Субханала Таала мына ушул 30 күндүн ичиндеги эмне кылган жакшы амалдарыбыз, ошонун кубанычына, ошол Рамазандын ичинде кылган ибадаттардын кабыл болушун мына кубанып, кабыл болгонун Алла Тааланын убада кылгандагыдай кармаган орозобузду өзү кабыл кылып, өзүнүн өлбөй турган, кыйналбай турган, картайбай турган салтанат бейишине, иншалла, киришке жол ачылды деген чоң кубаныч менен майрамдап жатабыз. Орозо бүтүш менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: орозону бүткөндө асман, жер ыйлайт дейт. Жана бүтүш менен ыйлайт дейт. Анда асман, жердин ыйлашы эмнеден, я Расулалла, анын токтошу эмнеден дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: анын токтошу садака менен деп. Ошон үчүн жана Рамазан бүткөндө ошондой садакаларды бергенибиздин себеби дагы ошол ыраазычылык үчүн, дубалардын кабыл болушу үчүн ошол садака берилет. Мисалы, фитир садакалары ошол айт учурунда, айттын намазынын алдында ким ошол жана чектелген фитир садакаларын берсе, кол менен бергендей, колго бергендей сооп жазылат экен да, иншалла. Ошон үчүн эми бул кичине эле берилген садаканын сообу ошол Рамазандан кийинки Рамазанга чейинки Алла Таала эми алдында адам баласынын көрө турган тагдырында жазылып калган иштер бар экен, жакшылыктар, жаманчылыктар. Ошол садака жанагындай жаманчылыктарын, иншалла, тосот экен. Качан ошол жазууда келатканда садакалар: «Эй, сен каяка, баланча баланча пендеге Алла Таала ошонун садакасы, Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн берген», — деп тосот экен да. Ошон үчүн бир жылдан экинчи жылга ошо келе турган Рамазанга чейинки келе турган балааларды тосуш үчүн. Ошон үчүн айт намазда дагы Рамазандын ичинде ар бир күнү канча күнөөкөр пенделерин Алла Таала тозоктун отунан азат кыла турган болсо, анда айттын ошол бир күнкү айттын ичинде ошол Рамазандын ичинде куткарганды бир жолу куткарат экен да. Ошончо күнөөкөр пенделерин тозоктун отунан куталтат экен да. Ошон үчүн Алла Таала бул баардык жакшылыктарды шылтоо кылып берипти да. Ошол шайтандын азгыруусундагы, ошонун азгыруусу менен Алла Тааланын тозогунун азабына түшүп калбаш үчүн Алла Таала шылтоо кылып: мына ушинт деле, мына ушундай кыл деле, ушундай ибадат кыл деле, орозо карма деле. Айт күндөрү ушинтип садака кылып, менин ырахымымды үмүт кыл деле деп, Алла Таала тилектерин кабыл кылып, азаптан азат кылып үчүн бул ошол ибадаттын же Рамазан айынын ичиндеги чоң чоң сооптордун акырындагы бир майрам. Ошол күндөрү шат болуп, бири бирине ошондой бир жакшы тилектерди айтып, жакшылыктар менен ошондой чоң кубанычта өткөрсөк, өзүбүз үчүн сообу да көп болот экен, иншалла. Устаз, анан ушул мына азыр мусулмандар жалпы 30 күндүк орозону кармап, баягы сүйүнүчүндө чек жок. Анан бул күндөр айт дейт эмеспи, анан баягы таарынышып кеткендер жазылышып, чакырышып дегендей, ушунун да бир пайдалары жөнүндө айтып берсеңиз. Рахмат, жакшы суроо. Эми пайгамбарыбыз ошол хадистеринде дагы айтат, мушахан деп. Аллах Субханала Таала ошондой бир ибадаттарынын жанагындай бериле турган сооптордон кур кала турган адамдар бар экен да. Канчалык орозо тутсун, канча намаздарды окусун, таравихин окусун, ошондой даражаларды, чоң даражалар үмүт кылып ибадат кылса дагы, ошол сооптордон кур кала турган. Ошонун бири мушахан дейт. Бул 3 күндүн ичинде бири бирине кечирим сурашып албаган мусулман. Таарынычын 3 күндүн ичинде чечип алып, ошондой кечирим сурашып албаган мусулмандарды мушахан же болбосо Алла Таала ошолордун дагы жакшылыктарын кыскартып коет экен. Карачы, ошон үчүн жана 3 күндөн калтырбай таарынычыңарды жазгыла деген сөз бул бекер маселе эмес, бул дагы тарбия. Анткени таарыныч бул татыбай турган нерсе. Негизи чоң адам же болбосо ошончолук терең адам таарынычты билбейт, анткени таарыныч татыбайт эч нерсеге. Ошон үчүн ал ички дүйнөнү буза турган, шылтоо болуп ортодогу мамилени буза турган эле бир сөз, кыял. Ошон үчүн таарыныч бул Мусулман баласына таарыныч сөз жарашпайт. Жарашпайт. Ошон үчүн бизде аз өмүрдү жашасак, аз өмүрдө бири бирибизге жанагындай куунак. Анткени дагы бир себеби, биз түбөлүктүү бир тууганбыз. Мына бул бүгүнкү 5 күндүк бир тууган, ал эми дин бир туугандары бул түбөлүктүү бир тууган. Ошон үчүн күнүмдүктөн түбөлүктүүлүк артык болот. Ошон үчүн биздин амалыбыз түбөлүктүү болсо, өзүбүз көп жакшылыктарга ээ болобуз. Устаз, анан мен билгенден эле ушул мусулмандарга, динге, элге, жерге кызмат кылып жүрөсүз. Ошол тынбайсыз, ошол жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып. Анан мынакей Чүй казыятында дагы эмгегиңиз сиңди сизге, аябай кызмат кылып, анан Чүй казыятта чоң иштерди жасады, устаз. Мынакей орозодо да көрүп атабыз, аябай жакшы саамалыктар, ошолордун баары сиздин демилгелер, Чүй казыяттын иши деп билебиз. Анан бул орозо бүтөрү менен баягы айт кармашып, айт майрамдарын майрамдашып, андан кийин дагы орозо туткандар бар. Ошого да бир токтолуп кетсеңиз. Орозо Рамазан айы бүткөндөн кийин 6 күндүк орозо бар. Бул мисалы, ар бир адамдын үйүнө бир конок келет. Конокту үйүңө отуруп алып, эми жакшы бар деп койгон бул адепке да жатпайт, сыйга да, урматка да жатпайт. Ошон үчүн өзгөчө кыргыз эли мындай бир конокко өзгөчө мамиле кылган эл эмеспи? Ооба. Ошон үчүн биздики жанагындай ар кайсы жерлерде барсаң, өзүнүн үйүнө келген конокторун канча бир кичине аралыкка чыгарып узатып атканын көрөсүң. Ошон үчүн бул 6 күндүк орозо ошол ыйык Рамазанды узатуу, ошону ушул айдын ичиндеги ошондой жакшылыктарды эми кут кылсын Алла Таала деп, ошого үмүт кылып, ошол Рамазан айын ызаттап узатуу. Бул 6 күндүк, ошол 6 күндүк орозонун сообу өмүр бою орозо каргандын сообун берем дейт экен Аллах Субханала Таала. Караңыз, э. Карачы, ошон үчүн 6 күндүн ичинде дагы орозо кармаса, бул орозону ызаттап узатуунун бир белгиси. Жакшы, устаз, анан ушул. Бул эми жалпы көрүүчүлөр дагы, биздин мусулмандар да көбөйүп, ушул орозо деген ушул 6 күндү кармап атпайбы. Мындай мечиттерге ооз ачырып, мындай өзгөчө дагы бир самалыктар болуп атат. Анан ушул орозо айында ушул адамдар тарбияланып, анан баягы бай адамдар кедейдин кадыр баркын түшүнүп, жанагындай фитир садакасын бергендер, кайрымдуу иштерди жасагандар дагы көбөйөт экен. Аны көрүп атабыз. Мынакей, айрым мечиттерде болсо, аны сиз да билесиз, бир эле ушул кыргыз мусулманы келип туруп, 30 күн ооз ачыргандарды көрдүк, хатымдар болду, кудай буюрса. Анан ушунун баардыгы жакшы даярдыкта, ушул Чүй казыятты абдан чоң саамалыктар жасадыңыздар. Анан азыр жылдан жылга ушундай жанагындай кайрымдуулук иштерди жасап, айт күндөрү жаш балдарыбызга, неберечелерге, жанагындай ишкерлер, колунда бар адамдар, ыхластуу адамдар Жогорку Кеңештин астында, аянттарда, областтарда жанагындай балмуздактарды, белектерди берип, мындай майрамдык кече кылып атат. Анан жанагындай жол кирелерин төлөп коюп, автобустардын болсо, жанагындай автоунаалардын. Мында сообу кандай? Рахмат. Бул садака деген тема бар. Мына ушул биздин илгерки аталарыбыздын ушундан даават кылып, жанагындай ар бир жумада баян кылып берген, ушул 1,5 кыламдан ашык болгон китептер. Мында бүт темасы бар: жуманын темасы, садаканын темасы, рамазандын темасы, ар бир ибадаттын даражасынын темасы. Ушунда садака деген темада өтө чоң маани бар, чоң тема экен. Мындай айтат: садака 1 сомго 1 сом эле даражада жазыла турган. 1 сом садака кылса, 10 сомго көтөрүлүп, 1 сом садака кылса, 100 сомго, 700 сомго, 7000 сомго, эсепсиз, эсепсиз боло турган садакалар. Ошон үчүн биздин жана бири бирибизге өтө мээрбанчылык кылуу исламда ал буйрулган, ушундай жардам кылуу. Бир күнү бир адам ажылыкка чыкты. Ажылыкта жолдо баратып, анан коно турган, чарчаганда коно турган бир жайга келишти. Ошол жерде конуп, анан чарчап келген кишилердин мурдуна жыт келди. Жыт келгенде: «Эми ушундан даамдан татсак, кичине эс алып жатат экенбиз», — деди. Бирок ага берилген жок, ал даамдан татышкан жок. Эртең менен узуп жолуна чыгып атканда, анан кайрылып баягы ээсине айтты: «Биз чарчап келдик эле ушул жерде, анан мурдубузга ушундай жакшы жыт келди, биз тамак ичебизби?» — десек, ошону эгерде тамак берилсе, эки үч эсе төлөйт элек дегенден айтты: «Ооба, — деди, — силердин каяктан каяка баратканыңарды биз жакшы билебиз. Ошон үчүн бул ылайык келбеген тамакты сиздерге бербедик, — дейт. — Туура эмес келген тамакты бербедик. Ошон үчүн, — дегенде, анан силер арамдан тамак жеп турсаңар, менин ажылыгым ушу», — деп, өзүнүн чөнтөгүнө таштап туруп, кайра кайтып кетти дейт. Анан күндөрдүн биринде жатса, түш көрдү: «Эй, Алланын пендеси, сен ушул жылдагы ажылыкта эч кимдин ажылыгы кабыл болбоду, сеники кабыл болду. Ошолордун баардыгыныкы кабыл болбосо, мен да кабыл кылбайм». Ошон үчүн мусулманда бирөө баары үчүн, баары бирөө үчүн деген мусулмандыкы девиз. Девиз, көрдүңбү? Бирөө баары үчүн, баары мусулман. Сеникин да кабыл кылды, баарыныкын кабыл кылды дегенде, мен анда кабыл кылдым дептир. Ошон үчүн мусулман бул садаканы, боорукерчиликти кандай шартта болбосун аткарыш керек. Бир күнү Аллах субханала таала бир фериштени адам сүрөтүндө пайгамбарыбыздын мечитинин алдына жиберди дейт. Анан садакага келди: «Мага садака ылайык адам кебетесинде, садака мага ылайык», — деп. Ошол жердегилер чөнтөгүнөн берип атты, үйүнө алып келип берип атты. Анан ошонун ичинде эчтекеси жок бир адам бар экен. Анан жетелеп чыгып: «Мен өзүмдү сага садака кылдым, сен сат же болбосо кул кыл, мен сенин эркиңдемин», — деди. Ушул күнү пайгамбарыбызга вахый келди, түшүнөн аян берди: «Я Расулалла, бүгүн ушундай ушундай болду, ушундай болду. Ошол адам колунда эчтеке жок, Алланын ыраазычылыгы үчүн өзүн садака кылды», — деди. Ошонун урматына баарыныкын кабыл кылды дейт. Аллаху акбар! Ошон үчүн бул биздин исламда чексиз сооптордун бири садака берүү, бирөөнү ыраазычылык кылуу. Ошон үчүн бул ажылыктан да артык деп койгон. Бирөөнү кубантуу бул ажылык кылуудан да артык деп. Аллаху акбар! Ошон үчүн биздин азыр эсепсиз байлар толуп атат, анын көңүлдөрү ойгоно элек. Ошон үчүн садаканы берүүдө сабактар бар, ар кандай сабак. Бир күнү бир мен садака берейинчи деп бир бай чыкты. Бай чыгып туруп садака берип кетти, сөз жүрдү дейт. Бир ууруга берип кетиптир, атагы чыккан ууруга берип кетиптир. Бергенде бутуна тургандай. Ошентип кеткенден кийин эртеси сөз жүрөт: өзү ушундай болсо, ошого садака берип кетти. Мен бүгүнкү өзү да укту дагы, менин садакам болбой калыптыр, ууруга берип салган турбаймынбы. Эртеси кайра чыкты. Кайра чыгып дагы садака берди, бир аялга берди. Ушундай бузук аялга берип кетиптир. Ушундай бузук аял ушундай садакага ээ болуп калыптыр. Дагы бутуна тургандай берди. Дагы уккандан кийин мунун да жарабаптыр. Үчүнчү күн келди. Эми болгон берейин деп берип чыкты. Берип чыкканда өзүндөй болгон байга берип кетиптир. Анан ушундай бай болсо, өзү байга да берип кетиптир деди. Ошондо анан үңүлөт экен: «Эй, Алланын пендеси, сенин садакаңдан ошол жокчулуктан болуп аткан уур кылып аткан ууру сенин садакаңдан кийин кайсы бетим менен ушуга барам?» десе, сенин садакаң кабыл дейт. Баракелде. Ал эми жанагы аял болсо бузулгандан, эчтеке жоктон байкуш ошол ишти кылды эле, эми кайсы бетиме ушундай иш жасайм деп тартылса, сенин садакаң кабыл дейт. Бай болсо, мен бай, мен ушундай байлыгым бар да, мен эмнеге мен муну жасабайм деп, ошол бай жасагандай адагы ачылып кеткен болсо, сенин садакаң кабыл деп коюптур. Баары бир ал жерде калбайт. Алла ыраазы болсун, устаз. Бир мүнөт убактыбыз калды. Жалпы мусулмандарга бир дуба бериңиз. Иншалла, амин. Алхамдулилля, ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илайк. Аллах субхана, баардык мактоо Аллах субханала таалага. Аллах субханала таала ушул быйылкы кармаган ар бир орозо кармаган пенделердин орозолорун кабыл кылып, биз айткан садакаларын кабыл кылып, жакшылык ниеттерин кабыл кылып, исламда ушундай бир терең исламдын тереңдигине суктанып, дагы ушул исламга тартылгандар көп болсун. Ислам жашоонун мааниси исламда экен деп, биздин батыш өлкөлөрүнөн дагы дин билбегендер канча агылып кирип атса, биздин ошол бир туугандарыбыз дагы жалпы ошондой жакшылыктарга себеп болуп, жана айтып аткан ошондой жакшылыктар менен акыретте Алла Тааланын ыраазычылыгын таап, түбөлүк бейиштик болушту насип кылсын. Алла Таала асман жер, жаман көз, жаман сөз, жин шайтан кесепеттеринен өзү сактасын. Динибизге кубат берип, өзгөчө ушул кыргыз элинде ошондой динге ушунчалык бир эркинчиликти, теңдикти берген. Кыргыз эли аны актайт. Кыргыз эли актап келген эл, актайт. Ошон үчүн Алла Таала, биз ишенебиз, кыргыз эли ошондой бир эки дүйнөнүн бактылуулугунда жашай турган эл. Ошон үчүн Алла Таала эркелетип, таза тунук дини ислам дининде кылды, таза тунук пайгамбардын үммөтү кылды. Алла Таала ошончо сүйгөнү үчүн кыргыз элин уктап жата турган алтындын үстүндө уктатып, алтындын үстүндө басып, алтындын үстүндө жата турган, жашай турган, ошонун баасын билсе эле эки дүйнөнүн бактылыгын көрө турган эл кылып койду эркелетип. Абабыз таза, суубуз таза, жерибиз таза. Эми жүрөгүбүз таза болсун, динге кылган амалыбыз таза болсун, иншалла. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу мусулмандар, Кудай Таала туткан орозоңуздарды кабыл кылсын. Ушул бүгүнкү айт жөнүндө, майрамдар жөнүндө Чүй облусунун казысынын жардамчысы Саясат ажы Асанов болду. Кудай Таала кийинки орозолорго эл журтубуз менен жеткизсин. Кудай Таала, кандай тилек кылсаңыздар, Кудайым кабыл кылсын. Ассаламу алейкум.